Altı баланын апасы 41 жаштагы Феруза Намазова кезектеги кардарына ун жеткирип берүүгө жөнөдү. Кошунасы алдыңкы күнү телефондон эле буйуртма берген. Электр менен кубатталган унаасы менен айылдаштарынын кызматында тынымсыз иштеп жаткан Феруза 10-15 мүнөттүк кызмат үчүн 70 сом акы алмай болуп макулдашкан. Феруза жыл башында баарлашуу ишеним укук коомдук бирикмесинин аялдар тынчтык үчүн долбоорна тартылып, окууларынан өтүп, долбоордун жардамында электр менен кубатталган унааны сатып алган. Үй тирликтен тышкары кошумча киреше таап баштаган келин каражат топтоп, ишкердигин кеңейтүүнү да ойлонуп жатат. Буга чейин жолдошунун миграциядан тапкан каражаты менен жан багып келген үй бүлө эми кем каршты жапканга кошумча жумуштуу болуп, үйдө эле олтура бербестен эл менен аралашып, иштүү да болуп калды. Конторго чакырды бизди, ушундай долбоор бар, окуйсуңарбы деп. Анан ушундай мөөнөтү дагы узак экен. Биринчи ишенбедим мен, ишенбей анан жазылып коер эле деп жазылдым. Анан чакырдылар, кел окуу башталды деп. Анан биринчи эле окуу да жакты да мага, баягы стресстен чыгуу, чек ара жөнүндө ошолорду биринчи эле сабак ошондой башталды. Анан кызыктым, анан сабактарга кабай катышып жүрдүм. Долбоор жаздым да долбоорго. Ушуну жазсам ала буйруп келип калды. Күйөөм күтүп эле отурчу элек. Азыр мына күйөөм жакын арада эле кетти. Ушул түшкөн акчаны үтүрүлүккө иштетип турам, пока ал жөнөткүчө. Анан жөнөткөндөн кийин өзүм жыйнаймын дагы. Мунун аркасыга баягыдай суу ташчу бачок алсамбы деп отурам. Жаңы коңуштарда суу жетпейт да. Уларам билбейм канча сомдон жеткизип берет, таза сууну жеткизип береттер да. Ошону өзүм эле тартсам деген оюм бар азырынча. Бул Феруза мурабей ал бизге жакшы болду азыр. Коңшулар. Ушинтип биздин кызматыбызды кылып. Үй тирлигинен бошой албай алты бала менен алектенип жүргөн эненин минтип жумуштуу болуп, колу кошунанын ишин жеңилдетип калганына айылдаштары да ыраазы. Чакан оокаттарын жеткирип тирликти жеңилдетип эле калбай, ар бири менен сүйлөшүп, эл аралап жүргөнү, келин кыздарда көйгөйдү чече аларын далилдеп, айылдагыларга дем берип жаткандай. Бул мурабейди алып бизге коңшуларга жакшы болду да. Базарга караганда баягы арзан таш берип атат. Эки рейс алып кел берди 20 кап көмүрдү. 300 сом акча берди. Уруңузду дагы азыр экинчи жолу алып келип атышы. 70 сомдон алып келип атат үйгө. Чоң машина менен алып келсе, бир кабыныбызды 370 сомго алып келип атат. Продуктабызды кошуп. Ферзадан иш менен камсыз болуп калды да, үйдө отуруп, азыр эми бул иши жок, бекерчи, көп балалуу. Азыр Ферзага бул дагы өзүнчө бир иш дейм да, иш менен жумуш менен камсыз болуп атат. Жакшы эле көз караштамын. Коңшулар бардыгы сүйүнүп атабыз. Биздин кызматта жүрө берсин. Барбай эле телефондо заказды кылып коебуз, жеткизип берип атат. Эркектерге жалынбайбыз. Өзүбүздүн проблеманы өзүбүз чечип атабыз да. Феруза аялдар тынчтык үчүн долбоорунун бир нече окууларына катышып, өзүнүн бизнес долбоорун жазган. Кайтарымсыз 87 миң сом каражат алып, калганын үй бүлөлүк каражаттан кошуп, электрден кубат алган унаа алып, ишкерлигин баштаган. Ишин жолго коюп алган Феруза айылда туруп, ишти илгерилетсе болоорун далилдей алды. Долбоор тарабынан берилген каражаттар менен кирешеси да өсүп, үйдө балдар менен жөн гана жумушсуз отурууга, ар кандай ойлор менен бекерчиликтен депрессияга, стресске түшүүгө убактысы да жок. Биринчи ишенген эмесмин. Бул эки айда бир окуп койсо, бул кандай окуу экен? Ошентип эле окуп койсо, 1000 доллар которуп коёр экен деген ой болду. Кийин анан биринчи сабакта эле мага кызыктуу болду да. Өзүбүз мына чек ара маселеси чатак болду го. Ошондой стресс болуп эле бүт нерседен көңүлүбүз калып эле жүрдүк да. Эч нерсе кылгыбыз келбей. Анан ошол сабактарга барып, мындай жашоого кызыгы баштадык да. Азыр Кудайга шүгүр, ойгонуп калдык да мындай жазга айтканда. Ошол баягы Бишкектен келген тернелер жакшы сабак берди. Жоогандай эмес, отуруп калбаш керек экен. Жумуш кол күч барбы, жумушсуз отурбаш керек экен. Үйдө мен жок, бала карайм, келин мен деп эле үйдө отура бербеш керек экен. Үйдө отурганча дам онлайн иштерди кылса болот экен да. Феруза чек ара чырларынан, жумушсуздуктан чарчаган элге жаңы дем, өзгөрүүлөр керек экенин атайын тренингтерден кийин түшүнгөнүн айтат. Ал кооптонбой жашап, айылда жүрүп эле киреше табуу жолдорун үйрөнүп, балдарынын кашында оокатын кылып,
Элеттеги аялдар, кыз келиндерди активдүү катмарга айланса дейт. Ойлосом 20 жыл өтүп кетти. Бул айтышка болмой да. 20 жыл багым. Бала менен өтүп кетти да. Бала үй, бала үй. Мына балдарым чоңойду, багашылар. Энди ал күнгө өкүнбөйүн го. Тренерлер керек экен да, сабак берчү. Мынтип эле бар эле кирип калып мандайга сразу эле жазылган бойт экен. Биринчи ал жан дүйнөнү ойготуш керек экен. Кыла алам, кыла аласың, сен мыктысың, сен мындайсың деген мемелерди алар берет экен да бизге. Азыр жаш келиндер дагы отуруп сабактар өтө берет да. Бала караймын деп, үй жыйнайм, эмне кылам деп эле. Онлайн сабактар бар экен, ошолорго катышып окуса болот. Тажикстан менен чек арада турган Кызылбел айылында айдоо жер, суугат сууда тартыш. Жумушсуздуктан көпчүлүк үй-бүлөлөр миграциялап жүрсө, калгандары айылда күнүмдүк тирликтен башы чыкпай эле жашоо кечирип келет. Ага кошумча чек арадагы абалда ири иштерди баштоого тоскоолдугун тийгизип, айылдыктардын экономикалык абалын чыңдоого терс таасирин берип келет. Бул чакан унаа Ферузанын эле эмес, колу кошуна, үйүнөн, балдарына чыга албай жаткан келин кыздар үчүн да пайдасы тийип жатыптыр. Эрлер Москвага жөнөтүлө ошолордун акчасын күтүп отурат. Анан үлүшү, жери барлар, өрүгөн болгондо болот, болгондо жок. Айылдаштарыма да жеңилдик болду. Бир кабынды 170 эмес, 70 сомго алаттар. Анан көмүр 5 кап, 8 кап көмүрдү 300 эмес, 150 сомго жеткирип алаттар. Өдөдө көп да миграцияга кеткен эркектер миграцияга кеткен. Анан жаш балалар көп экен. Өзүм барып көрдүм да, буга чейин билген эмесмин. Азыр барып карасам, чын эле үйдөн чыга албай турган келиндер көп экен да. Ошолорго ыңгайлуу эле дейм да. Үй тирилиги, балдардын түйшүгүнө да жетишип, 80ден ашкан кайын энесине кам көрө эле отуруп калбай, өз алдынча аракеттенип, өкмөттүк эмес уюмдардан колдоо алып аракеттенип жаткан Ферузанын кайын журту да колдоп турат. Мындай кеңчилик болуп, жашоого жардам болуп калды да энди. Азыр энди жагыздан жакындалды. Күн суутуп калды, күнүлүк да иш көбөйөт, анан кийин иштеп, ушу балдарын кеңирээк кылып багаттык. Үйдө бар жокту кылат, эркектин ишин ам кылат, аялдын ишин ам кылат, келиндин ишин ам кылат, бизди ам карайт, барал деген жага алып барып коет, алып кел десем алып келип коет. Загандозун метрге карайм. 3 метр болсо 200 шыгып. Феруза тренингтерден окуп, үйдө олтуруп калбай өзүн өзү өнүктүрүп аракеттениши натыйжасын бере баштады. Ментип айылдын активдүү жаранына айланып, тыным албай иштеп, ошол эле учурда үй-бүлөнүн каржылык абалын көтөрүүгө да кол кабыш кыла баштаган. Бош убактысын текке кетирбей тикмечилик да кыла коет. Бунун бошогонун да кылам да. Тажикстандын айылдары менен чектеш Кызылбелде соңку жылдардагы чек ара окуялары жергиликтүүлөрдүн үшүн алып, алардын жашоо шартына терс таасирин тийгизди. Бейөкмөт уюмдарда өзгөчө айылдардагы аялдардын абалына көңүл буруп, алардын түйшүгүн жеңилдетүү аракетинде. Өкмөттүк эмес уюмдун аракетине Ферузанын да колу кошуналары баштап маани бербегени менен Ферузанын турмушундагы өзгөрүү бир топ кыз келиндерге да дем берип жатыптыр. Мурда биринчи ошол биз окуп атканда эле 3-4 айым чыгып кетти да. Ошолордун катарын толукташ үчүн биякта мен айттым, жүргүлө барып окугула десем, мен коюңугу саардан кечке чейин отуруп эмне кылабыз? Саат 9 башталып кечки 5 чейин болот да. Азыр энди мунагандан бери кайтып өзүмө чалып ататтар. Эже ошондой сабактар болсо бизди эм айтып коюңуздар. Кызыккандар көбөйүп калды энди. Ишенип калды. Анан уже башкача жашоо башталат да. Аны окуп, эме билим алгандан кийин. Баарлашуу, ишеним, укук коомдук бирикмеси чек ара жаңжалдарынан кийин аймактагы кыз келиндерди колдоо үчүн аялдар тынчтык үчүн долбоорунун алкагында чек аралаш айылдардан тандалган 30 кыз келиндерди өзүн өнүктүрүү, үй шартында киреше табуу, ишкерлик кылуу боюнча бир нече окуулардан өткөрүп, ишмердигин жандантуу үчүн ар бирине 87 миң сомдон кайтарымсыз акча берген. Долбоор тандаган кыз келиндер Феруза сыяктуу ишин баштап, активдүү жашоо мүнөзүнө түшкөнүн далилдеп жатышат.